Золотая банана болсо. Саламатсыңарбы, достор! Биз азыр сиздерге Меньон менен Сеньон деген эгиз балдарды тааныштырабыз. Алар сапсары болгон балдар, көз айнекчен, экөө окшош эгиз. Ал Нуртайдын достору, э, Нуртай? Анда эмесе кеттик. Бир, эки, үч! Көрдүңөрбү, Меньон менен Сеньон экөө бири бирине окшош. Кара, экөө тентек, э? Кандайсыңар, Меньон? Мен жакшы. Сенчи, Сеньон? Мен да жакшы. Бүгүн температура болуп калыптырмын. Бүгүн мен банан жебей калдым. Банан келбей аткан турбайбы азыр. Буюрса, жаз келсин кичине, анан жаңы банандар чыгат, макулбу? Макул. Сенчи? Мен банан жаман көрөм, мен банан жебейм. Эмне жейсиң? Мен помидор жейм, помидор. Мен помидор эмес. Жейт. Бүгүн кечке эмне кылдыңар? Бүгүн кечке биз шкафта жаттык, э? Ооба, шкафта жаттык. А эмнеге шкафта жаттыңар? Билбейм, Нуртайдын апасы бизди шкафка тыгып салды. Ушинтип жаттыңар, мырыйып тырыйыппы. Анан эмне болуп чыгып калдыңар? Нуртай штанына сийип салды, анан биз ура, чыктык. Мынакей, үстүндө жатабыз. Чыксак, Нуртай ооруп калыптыр. Нуртай, сен эмне ооруп атасың, а? Сен эмне ооруп атасың? Ооруп калдыңбы? Нуртай температура болуп калыптыр. Анан биз жардамга чыктык. Азыр эркин жыргап атыпсыңар да, э? Ооба, жыргап атабыз. Анда кечинде көрүшкөнчө жакшы калгыла, жакшы калгыла, жакшы калгыла деди.